Зарад деп. Колдор үшүп калды. Кыпкызыл болуп. Далдараак жерге туруп, кичине ысынып алайынчы деп түштүм азыр. Түшкөнчө тайгандар дагы турат мына. Жаныбар, аккуш. Алгыр комик экен да. Контенттин баарын ушул ачат окшойт, ушунун аркылуу капкара. Капкара деп кличкасын капкара коюп коет окшойм. Алгыр эмес эле. Алгыр деген мындай алдыда жүрөт го, алдыда жүрүп кичине бирдеке алыш керек го, жаныбар бу. Капкара деп коет окшойм муну арамза. Арамза десем окшойт, ушу капкара эле деп коет окшойм, капкара ишке жарабай атат деп. Бир түрү илхам келгенде умтулуп кетет да анан. Анан отуруп алат. Анан эчкилер артынан ээрчишет да капкара. Бу тайбас мына. Тайбас. Капкаранын жазышын караңыздар. Бу бүгүнтөн баштап болду эми муну. Алгыр эмес эле, капкара деп коеюнчу. Капкара. Кличка капкара деп. Кличка кандай болуп калат? Аты. Атын капкара болуп калды мунун. Тизгинди элем деп унутуп калыптым гочу. Шо. Башыңды жерге саласың дей. Башты жерге салып, камчы түшүп кетип, камчыны алып кой. Кичине бу жерде жылынып алып, анан дальше кетиш керек. Тизгин, тизгин, тизгин деп. Просто ушундай.